Jalalabad oblusunun Созак районунда селден жабыркаган 158 үй бүлөгө 50,000 сомдон 1 миллион сомго чейин кенемте төлөнөт. Бул тууралуу УКМКнын төрагасы Камчы Экташиев районунун тургундары менен жолугушуу учурунда билдирди. Анын айтымында, райондун Барпы, Атабеков жана Созак айыл өкмөтүндөгү 45 үй бүлөгө жаңы турак үй куруу үчүн 1 миллион сомдон берилет, ал эми 73 үй бүлөгө ремонт иштери үчүн 100,000 сомдон, 40 адамга короо жайларын калыбына келтирүү үчүн 50,000 сомдон бөлүнгөн. Аталган айыл өкмөттөрдө өтө чоң суу каптоолор болуп, миңдеген адамдардын үйүн каптаган. Адамдарга жардам кылуу үчүн президентибиз Садыр Жапаровдун көрсөтмөсүнүн негизинде өкмөттүн тескемеси чыкты. Ушулардын баарын элге жеткирип, таркатып жүрөбүз, деди ал. Таши 1 миллион жана 100,000 сомдон ала тургандар банктык эсепти ачышы керектигин айтты. Ал эми 50,000 сомдон бериле турган үй бүлөлөргө накталай акча берилет. 5-майга караган түнү нөшөрлөгөн жамгырдан кийин Созактын бир катар айылдарын сел каптап, миңден ашык адам эвакуацияланган. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматына ылайык, сел Созак районунун Барпы, Атабек, Файыл аймактарында 606 турак үйдү жана 10 социалдык имаратты каптаган. Мындан улам аталган аймакка өзгөчө кырдаал режими жарыяланган. Май айынан тартып Кыргызстандын түштүк аймактарында сел каптап бир катар айылдарды жана турак үйлөрдү жараксыз абалга кептеди. Мал жандыктарды суу алгызып кеткен учурлар да катталды. 12-майга караган түнү Кадамжай районунда сел жүрүп 28 үйдүн короосун, ички чарбалык арыктарды жана чарбалык жолду каптаган. Ал эми Алай районунда 4-майга караган түнү сел келип турак үйлөрдү каптап 3 баш бодо малды агызып кеткен. Селден жабыркаган башка аймактардын жашоочуларына кенемте төлөнүп берилеби же жокпу азырынча белгисиз. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги 30-31 майда өлкө аймагында туруксуз аба ырайы болуп, сел каптоо коркунучу бар экенин эскертүүдө. Булак клуб. Başkan burun tasla bağlı değil mi cezem İçine kirgeni korkutun, içine su girip gitkin de cevdi uşaklar. Ama ne bakacağız ya? Ha, divan dağılıyor. Ayaklarım da cadı. Kazan dağılıyor.